Ассалому алейкум, достор, катталуучулар! Майлуу суудан мага кайрылуу келди. Күзүнөн бери эки бээси жок болуп атат экен, бышты байталдар дейт. Мына экранга чыгарып койдум, ушуну жакшылап уксаңыздар, түшүнөсүздөр. Ассалому алейкум, жамаат. Биз майлуу суудан Сарбей жайлоосунан эки бээ жоготтук. Бири тору, чым тору, бири кара. Оң кулагынан жети экөөнүн тең. Торунун сол далинде жети тамгасы бар, сүйүнчүсү бар. Кара, чым кара. Жазга жаңасы экөө тең. Оң кулагынан жети, караныкы дагы, торунуку дагы. Башка белгиси жок экөөнүн тең. Кабарлап кетиңиз. Кабарлап коесуңар, сураныч. Сүйүнчүсү бар. Ошол, достор, мына ноокендик туугандар үйүр кое баштады. Буюрса, эгер кимдин үйүрүнө кошулган болсо, сөзсүз экрандагы номерлерге чалып коюңуздар. Алланын ыраазычылыгы үчүн кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Сөзсүз менин каналыма катталыңыздар, лайктан басып, ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху.